بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى غمقت الله رأيت بيغمبروز Muhammad Habib Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve salam salavat aytıp qayradan sizler menen bugün biz Maral FM iştigında jana 24 tuğuda tüz efirde hurmatlı bir tuğandar. Adeginde biz alğaçık 15 minuttu bugünkü temaga bölüp andan keyin saat 20'dan 5 minut ötkende şam namazını okuğa çıkıp andan keyin qayradan 8:30'ga çeyin bugünkü körsötüübüzdü tüz efirde ulantabız. Biz menen birge bolunuzdar. Bugünkü bizdin sözümüz hurmatlı bir tuğandar, bu tuğan ruhtuk mamileni sakto, al tuğan ruhtuk mamileni üzüp kesip koyu tuğrasında bulmak için. Kendi gede bardığımız siyasatı söylüyor, kim prezident buluş gerek de oturup, tuğan ruh mesele karal ve kalğanda öngden oturduktan gelgile, bugün biz bardığımız, buna uşul tuğan ruh meselesi, alar mene mamileni sakto, üzbe, kattaşı tuğrasındağı mesele cönde gep kozgomak çoğuz. Albette birinci hadis bu Hazreti Abu Hurayra'dan rivayet kılınat. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam aytat: "İnna Allah azza ve celle halakal halqa hatta iza faraga min halqihi qamatir rahimu faqalat." Allah subhanahu ve taala yaratkan Kuday Taalam bardık mahlukatlardı, bardık yaratılgandardı yaratkandan son bardığın jaratты, asmanды, жерди, адамды, жамандыкты, жакшылыкты, ошон ичинде тууганчылык мамилени, кара ниеттикти, ак өзгөйлүктү, кара өзгөйлүктү, ак ниеттиктин баарын жараткандан кийин мына ошол тууганчылык мамиле ордунан туруп сөз сүйлөдү. Я Роб, хаза макамул аизи бика мин ал катиати. О жараткан Кудай Таала, мына азыр ушул кимде ким тууганчылык мамилени үзүп кое турган болсо, ошондон сактана турган учур мен сени менен сактанамын деди. О Кудай Таалам, мен сага арызданам деди. Кимде ким мына ушул тууганчылык мамилени үзүп кое турган болсо, мына ошол жаман мамиле, мына ошондон мен сактанамын сени менен Кудай Таалам дегенде Аллах Таала айтты: "Ала тарудайна ан актаа ман катааки ва асила ман васалаки". Ошондо Кудай Таалам айтты, эгер де кимде ким сени үссө, тагыраак айтканда тууганчылык мамилени үссө, мен аны менен болгон өзүмдүн мамилемди үзөмүн. Ал эми ким сени бириктирсе, улаштырса, тууганчылык мамилени жокко чыгарбастан дайыма катташып тура турган болсо, анда мен дагы аны менен катташта мамиледе болом. Ошого ыраазысың деп Кудай Таалам айтканда, "Бала я Роб, кала фа хуа лак". Ошондо Peygamberimiz Aleyhisselam айтып атат, Аллах Тааланын сөзүнө тууганчылык мамиле айтты: "Ооба, мен Роббум, жараткан Кудай Таалам, мен ушуга ыраазымын" деди. Демек, урматтуу бир тууганым, кимде ким тууганчылык мамилени үзө турган болсо, анда бул адамдан Кудай дагы өзүнүн мамилесин үзөт. Ал эми кимде ким тууганчылык мамилени үзбөстөн, алар менен карым катнаш чыңдап тура турган болсо, анда Кудай Тааламын дагы бул адамдарга берекеси болот. Кээ бир адамдар: "Эмне үчүн менин жолум болбойт? Эмне үчүн мен жакшы эмесмин? Эмне үчүн мен ийгиликтүү эмесмин? Эмне үчүн менин ооматым келбей, кедерим кетип жатат" деген суроонун жообу мына ушул маселеге келип такалат. Эгерде кимдир бирөө өзүнүн тууган уруктары менен катташпай кое турган болсо, алар менен мамилени үзүп кое турган болсо, анда Кудайдын дагы бул адамдан болгон мамилеси үзүлөт. Кудайым аны атайын үзөт, урматтуу бир тууганым. Демек, тууган урук менен катташуу, алар менен мамилелеш болуу биздин мусулманчылык жолубуздагы эң жакшы иштердин бири. Андан кийинки хадис бул осуят же болбосо ан Жаафар ибн Хайян ан аль-Хасан аннаху суила ма хаккур рахими кала ла тахримха ва ла тахжурха. Азрети Жаафар ибн Хайян айтат Азрети Хасан аль-Басридан. Хасан аль-Басридан сурашты: "Тууганчылыктын, тууганчылык мамиленин акысы эмнеде?" деп сураганда Азрети Хасан жооп берди: "Ла тахримха. Аларды кур жала калтырба" деди. "Ва ла тахжурха" жана аларды таштап койбо деп айтты. Кур жала калтырба дегени, эгерде сенин колуңдан кайсы бир нерсе келип, сенин колунда кайсы бир нерсе болуп, ошол нерсеге сенин туугандарың муктаж боло турган болсо, анда ошол нерседен туугандарды
курчуна калтырба. Эгер де сен акыл эсин кебиң болсо, кебиңден акыл эсинде туугандарын курчуна калтырба. Эгер де сенин мал мүлкүң болсо, мал мүлкүңдөн туугандары муктаж болгон нерсесинен курчуна калтырба. Эгер де андан башка сенин колуңа башка бир нерсе келе турган болсо, анда сен ошол нерседен туугандарды курчуна калтырба. Эгер де сен намаз окуп иманга келип, мусулманчылыктын түз жолуна түшүп калган болсоң, туугандарың ушул нерсеге келерек болсо, анда ошолорго даават кылып, ошолорго ыйманды, исламды жеткирүүнү эч убакта эсиңден чыгарба. Вала тахжурха, жана алар менен катташпай койбо, алар менен болгон мамилени үзбө, деп мына ушул Азирети Хасан жооп берди. Демек мына ушул урматтуу бир тууганын ошол туугандары менен болгон тууганчылык мамилен акысы мына ушул маселеде турат. Андан кийинки маселе Самиату аль-Хасана якул, кала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям, инна лир-рахими хаджабатан тадну биха мин Аллахи азза ва жалла. Азирети Хасан айтат, тууганчылык мамиле бул эшик агалык орунга ээ. Эшик агалык орунга ээ. Кудай таалама мына ошол эшик агалык орун менен адамдар жакындайт дейт. Эшик агалык деген сөз урматтуу бир тууган, бул азыркы учурда жанагы президенттин аппарат жетекчиси дегендей сөз. Анткени кимдир бирөө президент аппарат жетекчисине жакын боло турган болсо, ошол адамга жетсе, демек падышага кире алат деген сөз. Мурдагыдай эшик кайтаргандар эмес, азыр мына ушундай ошого жакын адамдар. Демек тууганчылык мамиле Кудай тааланын эшик агасындай болгон жакындыкка ээ дейт. Бул деген сөз кимде ким тууганчылык мамилени үзбөй турган болсо, мына ошону чыңдай турган болсо, туугандары менен мамилени үзбөй катташа турган болсо, демек бул адамдын Кудай таалама болгон жолу бар деген. Демек бул адамдын дуа кылса дуасы кабыл болот, тилек кылса тилеги кабыл болот. Эгерде кайсы бир жаман нерседен о Кудай таалам мени сакта десе, анда Кудай таалам аны сактай турган болот. Демек мына ушундай. Ал эми бир адам тууганчылык мамилени үзүп койсо, анда Кудай таалама болгон анын жолу бек жабык деген сөз. Демек биз ооматтын кетүүсү, жакшылыктын кетүүсүнүн бардыгы мына ушул маселе. Эгерде кимдир бирөө жашоосунун жаман жака ооп калгандыгын көрө турган болсо, анда урматтуу бир тууганым эмне кылыш керек? Туугандар менен болгон мамилени кайрадан карап чыгып, алар менен болгон мамилени жакшыртууга өбөлгө түзүү керек болот. Андан кийинки хадисте пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Ар-рахимун ярхамухумур рахман, ирхаму ахлил арзи ярхамукум ахлус сама". Ырайымдууларды ырайымдуу Аллах Таала ырайым кылат. Ырайымдууларды ырайымдуу Аллах Таала ырайым кылат. Силер жер бетиндеги адамдарга ырайым кылгыла, асмандагылар силерге ырайым кылат. Же болбосо адамдарга ырайым берим көрсөткүлө, Кудай Таалам силерге өзүнүн ырайымын кылат деген мына ушул хадис да урматтуу бир тууганым. Эгерде биз башка бир туугандарга ырайымдуу боло турган болсо, Кудай Таалам бизге мына ошол ырайымды урматтуу бир тууганым эмне насип кылат экен. Андан кийинки хадисте пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Тааламу мин ансабикум ма тасилуна бихи архамакум фа инна силатар рахими محبة في الأهل ومثراة في المال ومنساة في الأثار". Айтат, бул тууганчылык мамилени чыңдоо үчүн өзүңөрдүн санжыраңарды, өзүңөрдүн ата тегиңерди, тууган уругуңарды, уругуңарды таанып билгиле. Бирок канчалык деңгээлде катташууга ылайык таризде, катташууга мамилелеш болууга ылайык таризде. Анткени тууган уруг мамилени чыңдоо, тууган уругтар менен катташуу бул деген тууган уругтар ортосундагы махабатка алып келет. Ошондой эле адамдын мал дүйнөсүнүн көбөйүүсүн алып келет. Ошондой эле артынан жакшы из калтырганга урматтуу бир тууганым алып келет. Андан башка бир хадисте пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Мен хабба ан йазида Аллаху фи ризкихи ва юнсия фи ажалихи фалийаттаки раббаху ва лиясил рахимаху". Кимде ким Аллах Таала анын ырыскысын көбөйтүп бергенди кааласа, ошондой эле анын өмүрүнүн узаруусун, Кудай Таалам өмүрүн узун кылып берүүсүн, ага узун өмүр ата кылуусун каалай турган болсо, анда бул адам такваалык кылсын жана тууган уруктары менен катташсын дейт. Демек өмүрдү узартуунун дагы бир себеби, ошондой эле ырыскынын кенен болуусунун дагы бир себеби, урматтуу бир тууганым, бул такваалык менен биргеликте тууган уруктар менен катташуу деген маселе экен. Демек урматтуу бир туугандар, биз мына ушул маселе
yani bir gün söylüyorduk. Şunun tekrarında cedekeli cevapı İslam boyunca tema boyunca biz sizlerden sorumuzları kabul alıp hazır özümüzdün tüz öfürdeki görürmandarımızda Cenab-ı Harmandarımızda orun verip bu telefon numarı bizdeki 0317 ekran yazıp durganday 680606 bizde tüz öfürge çıksanız da olup durmaktı. Bir tuğun ruşunda ile bizde online rejimde nasat medyadan okusanız da olup ruşunda ile görüp durganızda 24 yıldan cana Maral Efendi'nin bizde okusanız da olup. Biz algaç kuharmanımızda kabul olalımız. Urmak tuharman kulak sizde. Kulak sizde. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm esselam ve rahmetullah berekatuhu. Çubak ağacım ben Moskova'dan çabuk atam. Moskova'dan hoş geldiniz. Öldüm kırılık mı? Tacikistan'da kuramın. Aha. Sizce sorun var nedir? Aydınız. Bizde adamlar Tacikistan'da yaşayan grajdanin Tacikistan, özümüz kırgız. Ana Kırgızistan'da koçu varalım. Batken'e, Bişkek'e, Arkan'da. Anan kebir kızları Kırgızistan'a turmuşka çıkıp grajdan su alıp oşolcakta kaza bolup kaladı Kırgızistan'da. Anan Tacikistan'a alıp gelip koyuldu. Kızlardı mı? Kırgızlardı mı? Kızlarımızdı, Kırgız kızlarımızdı, Kırgız kişileriydi. O çok Kırgızistan'da ötüp kaldı. Kebirleri soramışak, yeni Tacikistan'a alıp gelip koyuldu, yine muşun cebde koyulgandı. Onlarda için geçtiğimde devlet, grajdanın Kırgız'ın Kırgızistan'sından devlet geçtiğimde devlet koyuverir. Bir o, bizden Kırgızistan'a koçu bargan Kırgızlar'da, Bişkek'te hoşunda bir ölçü ötüp kalgan iken, yer derbe yatak iken, küntü digen ayında. Oşa kamaya karay, evine bir cerdan bulam. Kayaka, evine tutak olam. Sıramız çünüktü, Doğan'da sıramız var mı? Rahmat bir tuğanım, rahmat sizge. Ben çok perin hareket kılayın. Elbette kimge kayırlı gerek kendigim ben tak bilmeyim. Bir ayta turgan mesele, markum kaysıl cerden canı üzülse, buna oşol cerge gömülüyse kacet. Anı cüktav alıp, nar cakası yürüp, ber cakası yürüp, yürüyün taptakır turamez. Oşol kim kaysıl cerde cerle yaşap kalgan bulsa, oşol cerge gömülüyse makul olmaktı bir tuğanım. Anan, canağın küntü aylığında deva ettiğiniz şube orunda, eğer de oşol cerde Tacikistan'dan gelgen Kırgızlar'ın gebir ötüp geçse, Allah cer ver veya tat degen söz, eğer de oşol cerde yaşap, oşol cerden üç saat duva alıp, oşol cerde yaşayan hukuk algan bulsa, demek oşol cerge dağı gömülü hukuktu, eğer de kimde kim şüntüp, Allah döge öyle duruyorgan bulsa, onda bu vakta oşol memlekettik, administratiftik, canağı da birlik arılaşısı gerek bulut. Endiğe yaşayan hukuku var, gömülün hukuku yok degen mesele. Ancak bir cerdeştik altında baş gerek. Yani Orus delegeb yaşavadık oşol cerde, Orus'tan başka delegeb yaşavadık oşol cerde, oşollar oşol cerde tuğulu gözüp göğü yöyledi. Oşollar da çıkayım aytkan ceri yok da, oşol Tacikistan'dan gereken özü yüzdün bir Kırgızlarımız gelse, hani yok öyle cürgen adamlar var. Elbette bunun bardığı adam gerçilikten sırtkarı, adam gerçilike tuğra gelmeyen deva itarelenmeyen. Elbette oşunu, oşunday oturgan bulsan da tayin, memleket ağa cira cira tıp eriş gerek. Emni üçün oşunday. Anan ikinci bir mesele bu noğu mazat ve mürze meselesinde bizde oşol egin aydo talaları dihkançılığa caraktı olgun cerlerdi bunda bir türlü mürzegü aylandırıp civerlikan bulacakçımız kayradan eski mazatları koldanı paydalanını biz cöngö salışımız gerek bu boyunca bizden tora havuz alındır gengeşin tora gata büşkür acı benim bir gerekte bir proyekt dayarda vatkanga hareket kıl vatalı dayarda vanga oşol eski kavurları kayra paydalanı degen ce olgusu münağı dihkançılığa gayetsiz bulgun toğlu ucellerge markumda gün gün hareket kılışımız gerek o şunda biz utuşkayı oluruz. Bol olsun tekiz cellerden bardığın, sulu cellerden bardığın nere kavristan kılıp, mazar kılıp, mürze kılıp durgan bolsa anda barıp barı oturup o şol bunday bir basarga cer kalmaya kılat mazardan mürzeden degen sözüm maddi bir tuğhanım. Alemi Tacikistan'da Kırgızlar alıp ketkenler tuğra emes. Bu cerdin astında bardığı bir dey atam menen çok oğlum, apam menen çok oğlum degen söz yok. Her kimdin özünün kavrı var. Her kim özüne sorak verir. Anan bir işki varsa bardığı nasip kılsa çoğu bir bolu veret. Demek ben siz de oşul administratiflik birlike, oşul hakimiyatka kayırılığına ben sunuş kılığan bolu verelim. Daha bir uğarmanı uspar, urmattı uğarman, cegör arman kulak sizde. Kulak sizde. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam ve rahmatullah barakatuhu. Kulak kandayız.
Кудайга шүгүр, рахмат таксырым. Аллах ыраазы болсун. Бас менен бир суроо бар да? Айтыңыз. Мен ушу ниет кылып жакшы эле намаз окуйм деп окуй албай жатам. Ал кандай окуйм деп отсам болот? Намаз окуйм деп окуй албай жатам дейт. Жок, окуңуз деп айтат элем мен. Окуп баштаңыз таксырым. Мен сыйкырчы эмес, мен сизге абарака дабарака деп эле ушинтип эле окуу деп койсом окуп кала турган аракет кылышыңыз керек. Ошол жана үйдө ширенкенин чири жагып туруп, ошого бир сөөмөңүздү карап көрүңүз, канчалык чыдай аласыз ошол нерсеге, канчалык ысыкка чыдай аласыз. Ошого чыдай алсаңыз, чыдай албасаңыз, ошого жараша тозоктун оту катуу дегенди келтириңиз. Намаз окубаган адамдардын акыбети кандай болот жөнүндө китептерди окуңуз. Намаздын парз экенин ошол эле учурда Кудай Тааланын улуулугун эске сала турган болсоңуз, насип кылса бардыгы иншаалла ордуна келет. Урматтуу бир тууганым, иншаалла ордуна келет. Анан дуа кылыңыз, Кудай Таалам дуалардын бардыгын иншаалла кабыл кылат. Дагы бир угарманыбыз бар, кулак сизде. Алло. Кулак сизде. Саламатсыз беле. Кудайга шүгүр. Эмне эме? Радиоңузду басаңдатып алсаңызчы, сизчи? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Алейкум. Радиоңузду басаңдатып алыңыз. Радиоңузду басаңдатып алыңыз. Айтыңыз. Мен мындай эме берейин дедим эле. Эмне үчүн бул жума намаздагылардын көбү намаздан чыккандан кийин насыбай чейишет? Негизи намаз окуган эркектин көбү эле насмай чейишет. Мен ошол туурабы, туура эмес болсону билгим келет да. Сиз кайсыл жерде, кайсы мечитте айтып атасыз мисал үчүн, мисал катары? Мисалы мен уурумдагы намазда болду, анан намаздан кийин ошондой кылат да. Мен ошонун себебинде айтып атам. Көпчүлүк эмес, сиздин уулуңуз сыяктуу эле бир эки пайыз адамдар, бирок бардыгы таппайт насыбайды. Насыбай жакшы эмес, арамга чейин барат, ал жакшы эмес деп айтабыз. Бирок бардык мечит насыбай чекпейт, мисалы үчүн мен чекпейм. Жок, мен мындай азке мен ошо көп көрөм да, ошо туурабы, туура эмес, албетте туура эмес. Түкүрүнгөн абдан жаман, аны чепкен деген макруу тахрими, ден соолукка зыяндуу. Эгер ден соолукка зыяны оорураак болсо, бул арамга чейин барып да калат. Ошондуктан мен бардык мусулмандарга насыбай чекпегиле дейт элем. Бул ыплас, бул тооктун тезегинен жасалган бир жаман нерсе. Интернетке кирип насыбайдын жасалуу жолдору деп жазсаңар, ошол жерден тооктун жана кадимки эле кызыл короздун ошол тезегинен, кыгынан жасап атканын көрөсүңөр. Анан эч ким жегиси келбей калат. Ошону бир жума намаздагы эртеси жамааттарына ушу насыбай боюнча бир жакшы айтылса жакшы болот эле деп атам да. Ниет кылабыз, насип кылса айтабыз, насыбай боюнча айтып келе жатабыз дагы айтабыз. Аллах ыраазы болсун сизден. Биз кийинки көрөрманды кабыл алабыз. Урматтуу көрөрман, кулак сизде. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Сабак сентябрдан башталат, насип кылса биз жария беребиз. Марал FM'ден жария беребиз, жана Насапидеден жария беребиз, насип кылса. Рахмат, бактылуу болуңуз. Андан кийинки угарманга кезек беребиз. Кулак сизде. Алло. Кулак сизде. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Сиз радионун басаңдатып алсаңызчы, азыр мурда эле айтканбыз дагы ошондой. Урматтуу угармандар, байланышка чыккан учурда телевизорду же радиону басаңдатып, андан кийин сүйлөсөңүздөр жакшы болмок эле. Ушул маданиятка такыр көндүрө албай адамдардын бардыгын. Айтыңыз, кулак сизде. Мен суроо берейин дедим эле сизге. Угуп атам. Бир жакта көрүшсөм казганда, ошо көрүшсөм өлгөн адам үйүнөн табак алып барат, ошону жесе болобу болбойбу? Бир эки тапшырмалар айтат, жебегиле деп. Болот жесе. Эгерде көрүштөн казып аткандар өздөрү үйүнө тамак алып келбей калса, ошо маркум ээлери тамак бере турган болсо болот, урматтуу бир тууганым. Ошо маркумдун үйүнөн алып келип берет. Болот, аларга болот. Анткени булар ошол маркумду көмөүгө аракет кылып аткан адамдар. Алардын акысын төлөп аткандай кеп. Бирок өздөрүнүн тамагын өздөрү алып келип жеген жакшыраак болот. Рахмат. Рахмат, бактылуу болуңуз. Андан кийинки угарманга кезек беребиз. Кулак сизде. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Устаз. Ау. Кулак сизде. Жанагы мал бар го, эмне үчүн деп реклама кылат?
Emne? Sakal döstür ettik ya. Ukpadım. Sakal döstür ettirdim. Kaptura olsun etmeden. Anı men bilbe etikem sükötlerimiz östür söcek şu östür ve östür ve etiken dediğin söz. Anı tacir bakıl. Aşo östür oturan olsa kanday bulat dem. Şöyle ben de hemen bir ekir sürasam bol bet top koy da size sürem de. Yok yok eğer de sakalınızı göttü kılıkınız geç şok acar aşa bir krem sükötseniz ösüp kalat durgan bu sanda cakşı mesele. Böyle şeriat boyunca sakalı çok bolca az bolsan östürüp koyulatıp östürüp ala millet dövmez. Cana da sakal çıkar o. Eğer de köse olsa köse oydan kala verse ziyan tibet. Anam bir oşol cana çarşınca sakalın koyulatlısı gelse oşoga bir şartlar var o sanda anı ziyanı tibet şeriat ağa karşılık görsöp böyüt. Anam bizge egez gile sakal çıkart da anam apalız komet et de anam sakalın bile cakşı mesle anam sakal koyun da etsin et de. Koyun dedi gele, bir o koşu var. Mazı köyünü koyup köyüp çıkıyordur da. Siz daha şu köp korunuz. Ne gibi o da çıktı ha? Ben size cevap verdim taksırım. Ben size cevap verdim. Ne kadar mikrofon cangır batak bunu karap koysun orada oturla. İlk operatör durat bizde bir o bunu karar şüphayete döküldü. Giyin ki uğarmanga gizek veririz. Urmat uğarman kulak sizde. Kulak sizde. Kulak sizde. Alo. Kulak sizde Urmat Duvarman. Kulak sizde Urmat Duvarman. Alo alo. Aytınız. Aytınız. Giyin ki Uğarman'da kavul alalımız. Urmat Duvarman'da, Görarman'dar. Bizge baylanışka çıkkanda sizler televizörde işte, radyonu basandatıp andan giyin süylenizler. Antkeni abdan bir mınday bir alavdıkça tasıda Urmat'ta bir tuğandar. Şunduktan gergile başka bir tuğandar da Urmat'ta silahın yürünülüp baylanışka çıkkan adam oşul radyonu basandatıp andan giyin süylesin. Anan mınday bir caylı dönüşürgünde böyle örgün bol ve çalınmadan yatakta andı bardığımız yürünümüz gerek. Azıp giyin ki Uğarman'a gizek veririz. Urmat'ta Uğarman kulak sizde. Alo, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Aziz ağa, ben size sorayım dedim. Demek ki ula, orduları bitip koyduk var. Ola. Şariatta kanday. Şariat boyunca ula kozlardı, bukalardı, bıçkanga şariat yol verir. Ağa hiç kanda karşılık gösterilmeyin. Bırak oşol bıçılıp atkan ulak kozlar kıynalıp atırgan cengilerek yolun tandağın hareket kılış gerek. Şariat boyunca tüyü salım. Şunda öyle bıçmal tekelerde bıçmal teyi koçkorlardı kurmandı kaçalsa cerayı verir. Kayara cakşırak bulut. Bu ayıp de ve sebepler bet kurbançılık alemi. Andan başka misal üçün adamın özün bıçık koyatırgan bolsa elbette bu cakşeme surmattı bir tuğanım. Giyin kukarmına söz veriyoruz. Kulak sizde. Kulak sizde. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Rahmatullah, barakatuh. Biz cana ipotekaga üy algan boyunca suroo bereyiz dedim ele. Bir top doktorup akça alganga mümkünçülük çok bolup atat. Anan canakkındai biz procenti jok ipotekaga üy alsa olobu bölüp bölüp tölögönga. Ipotekaga bütkön üyü alasıңар кийин төлөп бересиңер. Ova. Başka yuvar yok sizlerden? Yok, var. Eğer de başka bir yuvar olsa anda darovalganga tüyü salınat, akçanın toluk toptu andan alışkan. Alem birok takır yuvar yok bol, başpanek yok bol, kuvarterler yürüp kınarıp kesse, anda oşo zarılçılık katarındaki bir alımlar bir bölme yuvar alganga ruhsat verir. Eğer de bala şakası iki bölme yuvar alganga. Alem yuvar adamlara başka yuvar için antip ipotekaga yuvar algan bu kadimkili sütkorlukta aitçat bizden köpçülük alımlarımız. Daha bir uğarmanımız var, Urmat Duğarman kulak sizde. Kulak sizde. Alo, selamatsız. Kudayağa şükür. Ne oldu ki, ben sizden sorayım dedim bile de, benden bir kişi emniye göp, sunmalı, bir ve cürette, şariyet boyunca kandayı, cınağı, moldu, acı, mekitke varı, elge sağlık bana, keçip taştayıp giden kandayı bulur, de sorayım dedim de. Rahmat. Karız alıp atkanda eğer de siz oşol tölöp atkan bolsa anda oşoga siz janağa da gürö alıp kalgan bolsoñuz oşol gürönü satıp akçasını alıp kalıp kalgan tigige beresiz.
Эгерде жок, нотариус аркылуу өткөрүп алган болсоңуз, анда сиз карызыңызды ошол сотко берип өндүрүп алсаңыз болот. Эгерде кечип жиберсеңиз, анда мечитке барып, мечитке айтпай эле, барбай эле, жөн эле мен кечтим деп койсоңуз деле жарай берет. Сөзсүз түрдө аны жария кылып, реклама кылып кечирүү урматтуу бир тууганым шарт эмес, шарт эмес. Эгерде ал адам төлөй албай калса, колунан келбей калса, анда кечип жиберинге туура келет же шарты келгенге чейин күтүүгө туура келет. Күтүүгө туура келет. Аллаху аалам биз саваб. Дагы бир угарманыбыз бар, кулак сизде. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Кандайсыз? Кудайга шүгүр, рахмат, рахмат. Сизге бир көптөн бери бир ойлонуп жүргөн бир суроом бар эле да. Айтыңыз. Мен өзүм бул шаар ичинде такси кылып иштейм да. Андан кийин анан бир ошол бир тааныш ушул жогору жакта иштеген бир байкебиз бар да, тааныш байкем да өзүнүн анан ушул жолдон эме бизди деген дагы май кызматкерлери көбүрөөк тосот да. Ошолордо мен ошонун аты менен мен бирок анын кол астында иштейм, бирок ошондо иштейм деп мен кызам анан кайлер жөнөтө берет да, ошол мен ушу кандай болот, туурабы туура эмеспи деп сурайынчы деп атым эле сизден. Сиз тартип бузсаңыз тособу же тартип бузбасаңыз тосо берөбү? Ар кандай мөмөлөр болуп калат. Мисалы бир жерге клиент алып келгенде келип калсам турам эсепке туруп алам да. Чын айтыш керек, бирок тартип бузган убакта көбүрөөк кармайт да. Анан ошол убакта ушундай деп айтсам алар макул деп жөнөтүшө берет да. Ушул кандай болот? Албетте ал туура эмес. Эгерде сиз тартип бузбасаңыз деле булар кармап туруп жөн эле такси болгон үчүн акча өндүрөбүз дешсе, анда ошол убакта ошол айлаңызды пайдалансаңыз болот. Ал эми тартип бузган убакта антип пайдаланган туура эмес. Алардан кечирим сурап, же болбосо штрафын төлөгөнгө туура келет. Жөндөн жөн антип пайдаланган туура эмес. Бирок алар жөндөн жөн укугуңузду бузуп аткан учурда анда сиз ошондой бир айлекерди кылсаңыз жакшы болот. Түлкүнүн миң айла амалы бар, анын эң эле жакшысы көрүнбөстүк дегенде айдоочунун эң жакшы амалы ошол тартипти бузбай айдоо деген. Азыр мынагы кыргызга бир жанагыдай түз жол жарашпайт экен да, бүгүн эле карасак мынакей Кыргызстан боюнча күн сайын 3 адам өлүп атыптыр да, анан 15 адам жарадар болуп атыптыр бул жол кырсыктарынан. Демек бул кыргызга түз жол жарашпайт экен. Ошол эле баягы биздин уңкул чуңкул болгон жанагы тешилген жармак, жанагыдай жамак жолдор бизге керек экен. Болбосо баардыгы катуу айдап, машина үйрөнгөндө айдаганды билбегендер айдап, жанагыдай байлардын көбөйүп кеткен жигит балдар айдап, кыздар айдап, адамдардын канына залым болуп калып атат. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, биз тартип бузбасаң айдап, тартип бузгандарга биздин милиция кызматкерлер катуу чара көргөндүгүн мен каалайт элем, ушуну абдан тилек кылган болор элем. Биз кийинки угарманды кабыл алабыз. Угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум, чоңойжеке. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Илимиңизге берекет. Амин, амин, амин. Ошо сизге бир суроо берейин деп чыгып калдым элдин арасында. Айтыңыз. Эме деген суроо бар эле да, мынау бир өзүмдүн эле иним бар, ыйман жолунда жүрүп атып, кудайга шүгүрчү. Анан бирок тарыхат жолу деген бар экен да, ошол анча мынчада Түркүстанга барышат, анан эшен бабам, эшен калпам деген сөздөр болот. Мен анан ушинтип айтып коем да, биринчи эшен калпам эмес, аллага эле сыйынса, анан кийин деп калсам, анан ушул тарыхат жолу деген боюнча мен бир анык жолуну билбейм да, ушу кандай болот экен деп эле бир сурагым дегем да сизден. Тарыйкат жолу бул жаман жол эмес, сопучулук жолу бул жакшы жол. Бирок ошол жолго түшкөндөрдүн баардыгы эле жакшы эмес. Кээ бирлер аша чаап, кээ бирлер ошол жанагыдай айтылынган нерсе жетпей калат. Ошондуктан мындай мен айтат элем, ошол илимге негизделген, билимге негизделген тарыйкатты карманыш керек. Анан Түркүстанга барып аткан, эгерде ордочу деп аткан болсо, анда ордон айтса эле булар таптакыр ыймандан чыгып кеткендер. Ал эми ордосун айтпай жөн эле Түркүстанга барып ошол жерде кээ бир устаздарга кол берип атабыз дей турган болсо, анда айтабыз илимге көбүрөөк маани бергиле, барып барып баардыгы түзөлүп кетет деп айтабыз иншаалла. Рахмат. Рахмат, бактылуу болуңуз. Биздин дагы бир угарманыбыз бар. Урматтуу угарман, кулак сизде. Алло, ассалому алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Кандай жасаңыз? Кудайга шүгүр, рахмат таксырым, Аллах ыраазы болсун. Ажыке, мен бир суроом бар эле. Айтыңыз. Мен өзүм ушул базарда иштейм да, анан өткөндө ошол жана кирешки деген бар го, рекламалар дейт го, жакшы көрөт. Ошолор бул жаңкы жер жаңгакпы? Жок, кирешки деп жана сухарики жана. Ошолордон алганда көп партиядан көп суммада акча чыгат. Анан ошолордун арасында жанагы бекон деген бар экен да, чочкого эттин кошулган эмеспи? Ошонусун эмне кылсам болот, тигилерге кайтарайын десем алар эмес, бирөөлөрдөн алып калган да, мындай эле орто жерден элечи. Анан
ошолор эмне кылабыз айтам да, жок кылайын деген жок кылган жолго демес. Аны ошол чучкуга салып бериш керек же малга салып бериш керек, адамга сатканга болбойт. Адамга сатканга болбойт, аны алгандагы, саткандагы арам, чучкунун эти кошулганды таптакыр туура эмес. Андан болбойт, болбойт таксырым. Аллах разы болсун. Рахмат, бактылуу болуңуз. Рахмат таксырым. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракатух. Аман эсенсизби? Жооп, кандай эсе жолдор сыяктуу. Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Бир суроо берип коёюн, азыр эң кымбатынын ушу эмесине көйгөйдө тиеп турган ушул. Таксалай кеткен өзү болобу? Эркек кишиге кандай ушуну айтып коёюн? Болот, эмнеге болбойт? Таксалай кеткен бул абдан жакшы жумуш, бул адал жумуш, болгон алдабаш керек, адамдарды коркутпаш керек, машинени таза сакташ керек. Анан ошол ылайык баасын алыш керек, башында аны сүйлөшүп алыш керек. Таксилик жумуш бул, ижара деген бул жакшы, абдан жакшы кызмат, болгону кичпейил болуш керек. Урматтуу бир тууганым, эч кандай мында проблема жок. Дагы бир биздин угарманыбыз бар, кулак сизде. Алло, саламатсызбы? Кудайга шүгүр, кош келдиңиз. Радиоңузду басаңдатып алсаңызчы бир тууганым. Кудайга шүгүр. Я. Уалейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Кандай эле жолдор жакшыбы? Кудайга шүгүр, рахмат, Аллах разы болсун. Бирок бир суроо беришке кандай десем, Алланын жолунда бир ыктыярдуу болуп атам да. Биздин президентибиз өткөндө бир телевизорду интервью берип, имамдар жашырат, Бухара сүрөсүндө азандан иште болот дегендей сөз айтып койду. Үч укпаш ушундай элге сөз айтса, анан эми биз кантирбиз бул? Бухара сүрөсүндө чындап эле ушул нерсе барбы? Таксыр. Сурооңуз бүттүбү? Бүттү. Мен сизге бир суроо берсем болобу? Макул. Атамбаев сизге ким? Муфтийби же президентпи же молдобу, ким ал киши? Ал президент. Ал президент. Ошол кишиден намаз кантип окуш керек, дин боюнча кантип жүрөт деп сураганга болобу? Ошол кишиге жооп береби, жокпу? Эгер илими болсо сураса, болсо керек. Болсо керек. Илими бар деп билесизби, жокпу Атамбаевди дин иштери боюнча? Дин иштери боюнча илими жок деп баран чынап анан, бирок башынан сүйлөгөн жакшыбы деген. Макул, мен жооп берейин эми сизге. Урматтуу бир тууганым, албетте Атамбаев мырза, биз бул кишини урматтайбыз, бирок бул кишинин айтып аткан диний маселеси боюнча биздин Кыргызстандагы этибарлуу аалымдардын катарында эмес. Ал киши Ислам университетинин ректору эмес, ал киши же муфтий эмес, же муфтийдин орун басары эмес, же болбосо мурдагы экс муфтий эмес. Ошондуктан ал кишинин дин жөнүндө айткан сөздөрү кээде туура эмес болуп калса, анда ага мындай бир таң калуунун кереги дагы жок. Анткени ал инсан катары өзүнүн пикирин билдирди, бирок фатва бере турган деңгээлде Атамбаев мырзаны медресе окугандыгын көргөн жерибиз жок. Бул Куран Каримде бар маселе. Бар болгону кандай? Ошол бир учурда араб дүйнөсүндө аракты өтө көп ичкендиктен, бир отол арак арам деп айтса, ошол адамдар арактан баш тартпай коет деп Кудай Таалам ошол биринчи кезекте аракты намаз окуп аткан учурда ичпегиле. Тилиңер арак ичсеңер дагы тилиңер булдуруктабай турган абалда ичкиле деп айтып, ошентип барып, үчүнчү баскычка жеткенде арак арам болду деп айткан адамдар арак таштаган. Андан кийин ошол арак арам деген өкүм калып, калган ага чейинки өкүмдөрдүн бардыгын өкүм өчүрүлгөн, бирок Куранда аяттар сакталып калган. Бул деген эмне? Бул деген башка бир адамга дин жеткирүүдө, ислам жеткирүүдө ошол бардыгын дароо эле кыйнабастан акырындык менен жеткириле деген сөз. Мисалы үчүн бир адам намаз окуй албай аткан болсо, урматтуу бир тууганым, намаз оку деп айтса, беш маал намаз кыйын десе, жолук салынып жүргөн кыйын, узун көйнөк кыйын десе, биз айтабыз, мейли жолук таза салынбай эле тур, бир эле маал багындат намаз оку, ошондо жолук салынып калган чечип жүрө бер, барып барып олтуруп жолукка да көнүп каласың, барып барып олтуруп намаз дагы окуй бересиң деп, адамдарга динди жеткирүүдө, исламды жеткирүүдөгү бир этап этап менен жеткирүүнүн тартибин көрсөткөн мына ушул аят. Азыр ошол аят Куран-ы Каримде бар, Бакара сүрөсүндө, бирок ошонун өзүн амал кылганга болбойт. Анткени Куран-ы Каримде акыркы түшкөн аят ушул маселедеги арак арам деп чыккан. Ошондуктан арактын бир 100 грамм эмес, балким бир тамчысы дагы, урматтуу бир тууганым, арам. Аны эч бир молдо жашырган жери жок. Куран-ы Каримдин бардыгын
da bar, yazılıp durat, kitaplarının bardığında var, anı bardığınız bilebiz, anan emge bir adamlar malumat okuğanda Kur'an'ın bardığını oku ettağı, açı öyle bir vette oku alıp durup, o şunu menen Kur'an bütüp tür de vette verse bol vette, misal üçün, ata atka taka kak degen sözde, o şu ata atka taka kak degen tört sözde okuğanda şüylerin toluk çıkart. Anan açı öyle karısı taka degen şey dokuğalı öyle taka degen söz var eken taka degen söz var eken ise bu vette bu taka degen söz emez bu atka tak ata taka kak degendeki tört sülemdün tört sözdün emne bir sözü degen mail. Şonduktan bir adam çıkıyor öyle taka taka deyiverse taka le var eken başka yok eken de aytkın tap takır turama sürmattı bir tuğanım. Bu ata atka taka kak degen sülemdeki taka degen gana söz deyeli misal için düşünsünüz elbette tuğra olur. Eğer de oşol Atambayev Mırza din boyunca hadis bol için tip sülemden uçurdan da men çıkıyor. Айтадым, урматтуу президент айтканыңыз туура, урматтуу Атамбаев мырза, муфтий айтканыңыз туура эмес дейт элем. Анткени Максатбек ажы ошентип кат айтып аткан болсо, же Дүшүгүл ажы айтып аткан болсо, анда ал кишилерге мен сөзсүз түрдө түзөтү киргизмекмин. А бирок андан башка адамдар айткан учурда, эми пенде экен айтты, бизде демократия каалаганы сүйлөй берет. Адамдар чыгганда башка нерсенде сүйлөп аткандар бар. Ошондуктан, мисалы үчүн бирөө чыгып, Манас хулиган дегени бар. Кудайым сатып илгери бир депутаттар мисалы үчүн аларга тең келгенин кереги жок деп айтар элем мен. Ар ким каалаган айтып Eğer de tur aytkan bolsa soğuk olat, eğer de kat aytkan bolsa elbette bu adamlar günü kör bolat. Bir araktın bir tamçısı da haram, ali hiç kim yaşırgan yeri yok. Buna uşul tura mesele. Men sizge kolumdan gelişince tolu olarak cevap verdim degen ümitlemin.